Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 2-февраль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарынын центринен сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Сатылуучу квартирабыз мына ушул 13 кабаттуу новостройка домдо жайгашкан. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, ДомБДдагы мына ушул БИМ факультетин бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ориентирди сиздер ушул жерге алсаңыздар болот. Ушул БИМ факультетинин эле жанында ушул көп кабаттуу новостройка дом жайгашкан, туугандар. Бул тарапта болсо эски мост болуп калат, туугандар. Мына жерден машиналар өтөт го. Ошол жер эски мост. Ошол жерди дагы ориентирге алсаңыздар болот. Ошол эски мосттун эле жанында жайгашкан. Бул домдун ылдый тарабында подземный паркинги дагы бар. Бул үч кабаты болсо торговый центр болот экен, а өйдө тарабы жилой помещение болуп калат. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, 11-кабатта жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, жанагы сатыла турган үч бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдык. Бул тарапта лестницасы бар, кеңири, кенен, таза, сонун болуп турат. Кааласаңыздар, бул тарапта эки лифт кызматта, чыгып келе бересиздер. Новостройкаларды билесиздер, коридорлору, подъезддери кеңири, кенен, таза, сонун болот. Бул тарапта эки лифт иштеп атат кадимкидей. Азыр биз лифт менен чыктык. Ушуну дагы эске алыңыздар. Азыр колдон келишинче сатылуучу квартира тууралуу толук маалымат алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган. Албетте эле өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Так, үч бөлмөлүү квартира, ремонту өтө сонун экен. Келип эле жашай бересиздер. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Үй ээси айтып атат, колдон келишинче мындай жакшы ремонт кылган аракет кылдык дейт. Азыркы учурда үй ээси жер үй салып атат экен, ошол себептен бул квартирасын срочно сатыш керек экен. А так башка косягы жок, туугандар. Бронь эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Прихожкалары кеңири, кенен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Жалпы аянты 91 квадрат метр. Баардык условиялары бар: суу, свет, газ, отопление, канализация баардыгы киргизилген, туугандар. Келип эле оң тарапка бурулсаңыздар, бул кладовкасы, туугандар. Керектүү буюм тайымыңыздарды ушул тарапка коюп кое берсеңиздер болот. Эшиктерин дагы көрүп атасыздар, хайтек стилиндеги жакшы дизайндагы эшиктер орнотулган. Бул болсо биринчи бөлмөсү, кухнясы, туугандар. Сатылуучу квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Отопление киргизилген, айнек терезелер пластик. Мына ушул тарапта газ дагы орнотулган. Сквозной квартира дедик. Азыр саат 3 болуп калды, 3:30 болуп калды, күн тийип турган кези. Мына ушундай кухонный эмеректи дагы алып коюптур, жаңысын. Так, бул биринчи бөлмөсү болду. Так, бул жакта болсо экинчи бөлмөсү, туугандар. Спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Асты пол паркет, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной, жарык бергич люстра орнотулуп, кооздолуп жасалган. Мына ушундай чоң батарейкалардын, отоплениянын батарейкалары дагы киргизилген. Бул болсо домдун арты, туугандар. Мына ушул жерден эски мост дагы көрүнүп турат. Өтө сонун, туугандар, карасаңыздар. Бул жакта Сулайман тоо, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат экен. Негизи мага жакты, өтө сонун. Анан бул райондо, туугандар, мындай пробка дагы болбойт, ушуну дагы эске алыңыздар. Так, бул балдардын уктоочу бөлмөсү. Бөлмөлөрү кеңири, кенен, потолоктору бийик, дубалдарына дагы жарык бергич лампалар орнотулган. Бул болсо домдун алды тарабын карап калат. Мынакей, макташтын дагы кереги жок, бүт баардыгы видео аркылуу көрүнүп турат. Бул жагы болсо санузел, ванна, раковина, күзгү, аристон, бүт баардыгы бар. Жакшы. Бул жакта кийим илгичтери дагы бар экен. Өтө сонун. Так, бул жак болсо конок бөлмөсү, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми албетте эле өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Анан, туугандар, сиздер дагы реклама берем дей турган болсоңуздар, Ош реклама каналы биз сиздердин кызматыңыздарда. YouTube, Instagram, TikTok, үч жака чыгарабыз. Андыктан сатыла турган квартираңыздарды, жериңиздерди, үйүңүздөрдү реклама кылдырсаңыздар болот бизге. Баасы, реклама баасы арзан эле. Анан, туугандар, видео реклама кылганда көп адамга түшүнүктүүрөөк болот, андыктан ушуну дагы эске алыңыздар. Так, бул жакта болсо ажатканасы, туугандар, полу дубалы кафель, мына ушундай унитазды дагы орнотуп койгон. Бул тарапта аристону дагы бар экен. Жакшы, документ маселесине келе турган болсок, бүт баардык документтери так, үй ээси өзү жакшылап сиздерге өткөрүп берет экен. Сатып атканын себебин дагы айттык, баарыңыздарга эле кызык болот. Эми баасын айтайлы. Негизи квадрат метри 91, ар бир квадрат метри болсо 820 долларга бааланды. Албетте эле кеми болот, эгер реальный клиент болсо, үй ээси дагы жакшы түшүрүп берет экен. Баарыңыздарга ийгилик! Шаардын сонун жеринде орун алган ушул үч бөлмөлүү четкий квартираны колдон чыгарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар.